Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: Эгерде Аллах Таала мага инсанды инсанга сажда кылдыруу мүмкүнчүлүгүн бергенде, анда мен аялды өз күйөөңөргө сажда кылгыла деп буйрумакмын деген. Бирок инсандын инсанга сажда кылуусу харам. Бул ширк. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмнеге айтты ушуну? Муну мубалага үчүн айтып атат. Керек болсо ушунчалык деңгээлге жетиши дагы зарыл эле. Эгерде аял сыйлаймын, мен урматтаймын дей турган болсо, анда өзүнүн күйөөсүн сыйлашы жетишет. Эркек үчүн өзүнүн энесинин ыраазычылыгы жаннат болсо, аял үчүн күйөөсүнүн ыраазылыгы жаннат экендигин ушул жерде пайгамбарыбыз ачык айтты. Айрыкча аял заты бир нерсе менен көбүрөөк машгул болот, алек болот. Булар кызын турмушка чыгарыш үчүн эртеден кечке чейин башка нерсени ойлоп жүрсө дагы, экинчи нерсе оюна келе берет. Кайсыл? Бойго жетип калган кызынын себи. Бирөөнүн тоюна, бирөөнүн үйүнө барганда булардын көзүнө биринчи көрүнгөн нерсе бир машина көрүнбөйт. Көрүнбөйт. Биринчи киргендеги төрдөгү жыйылып турган жүк көрүнөт. Алла! Менде ошол материал жок дейт. Биринчи эле. Ошонун ичинде бир материал жок, болду, тарс жазып коет мээге. Ошону алат, ошону көрпөчө кылат, төшөк кылат. Булардын ою ошондой. Бирок энелер, апалар кыз балага сеп даярдоо менен эмес, аларга насыйхат, эп даярдоо менен боло турган болсо, ошол кыз барып үйүндө, ошол бара турган жеринде тынчыраак жашай алат. Сиз жасап берген септи алып барып, бирок кызыңыздан өттүбү, күйөө балаңыздан өттүбү, иши кылып анча мынчалардын кызы ажырашып келгени бар үйдө отурат. А бирок сиз эч кимде жок септи жасап берсеңиз деле, кызыңыз менен күйөө балаңыз урушуп атканда кудаңыз ортого түшүп туруп: "Эй, а? Тынча туруш. Билесиңби, бул кыздын себи канчалык келген?" деп себин ортого коюп ажырашпай койгон үй бүлөлөр болдубу? Болгон жок. Үй бүлөнү ажырашуудан сеп сактап калбайт. Ушуну бир билгиле. Сеп даярдабай эле койгула. Септин ордуна анын ахлагын, таалимин, илимин, билимин, кызматын үйрөткүлө. Кызым, угуп койгун. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан: Эгерде Аллах Таала мага бир инсанды экинчи инсанга сажда кылдыруу мүмкүнчүлүгүн бергенде, аялдарды күйөөңөргө сажда кылып өткүлө демекмин деген. Бирок сажда кылуу дурус эмес. Сен ошо күйөөңдү сажда кылганчалык деңгээлдегидей кылып сыйлагын деген. Ушундай кылып сыйлагын. Мейли, ал сени жаман көрсө деле, сени тилдеп сөксө деле, сага жаман мамиле кылса деле, сен сыйлай бер, сенден өтпөсүн. Сенден өтпөсүн деп жакшы кеңеш берин. Бирок бир нерсени унутпаң. Сиздин кызыңыз барып күйөө балаңызга, күйөөңүзгө жаман сүйлөдү. Кайната кайненесине кызмат кылбады. Бул кызыңызга сиз антип үйрөткөн эмес да, туурабы? Же үйрөттүңүзбү? Үйрөткөн жоксуз, бирок ал сизден. Шуну бир билип коюң. Бул кыз эгерде күйөөсүнө баш ийбесе, кайната кайненесин сыйлабаса, бул сиздин күйөөңүздү сыйлабай, кайната кайнанаңызга жакшы мамиле кылбай койгондугуңуздагы сүрөттү ал кызыңызга кадимкидей өтүп калган белек, насаат ушул. Бул сиздин кандай адам экендигиңизди кызыңыз тигилерге айтып берип атат. Караң. Ушул эле. Табиин аял. Кызын турмушка берип узатып атканда кармап туруп: «Бунайяти, кызым, кызым, кагылайын, айланайын, кызым, угуп тур. Барганыңда күйөөңдүн мурдунан, көзүнөн, кулагынан эле этият болсоң, тилинен сак каласың», — деген. «Тилинен саламат, тынч каласың», — деди. Кызы: «Апа, бул неме дегениңиз, түшүнбөй атам», — деди эле. «Кызым, күйөөңө жагымсыз болуп жыттанба, таза жүр. Көзүнө ажина болуп көрүнбө, сал сарамжалды болуп жасанып жүр. О, тойго барганда жасанасыңар го алластарды кийип, күйөөң ошондой аллас кийинип туруп тур. Кулагына ушак болуп угулбасаң эле, тилинен талак деген сөздү албай тынч жашайсың», — деген. Ушуну айткыла кызыңарга.